Мен муну жеке рекордум үчүн гана жасап жатканым жок. Ушундай жол менен мен ысык көлдүн экологиясына көңүл бургум келет. Өлкөнүн байлыгын сактоо бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын гана эмес, бардык активдүү жарандардын жана биринчи кезекте жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын милдети. Мен өлкөнү жана курчап турган дүйнөнү өзгөртүү үчүн бүт күч аракетимди жумшап келем. Анткени бул менин жана силердин мекен алдындагы укугубуз жана милдетибиз. Кыргызстандын жаштары биз эртеңкиге калтырбай, өлкөбүздү бүгүн өнүктүрө алабыз. Тарыхты ушул жерде жана азыр жаратуу үчүн жергиликтүү кеңештердин депутаттыгына талапкер болгула. Азыр баштоодон коркпо. Чоң өзгөртүүлөр кичинеден башталат.